Бир келген шопур экинчи жолу бияктарга келейин дебейт да. Район жетекчилерине кайрылган менен мына акчасы жок, мына токтоп калды деген сөздөрдү айтып, мына өздөрү деле бирөө келген экен бүгүн. Мына оңдойбуз, минтебиз, жетишпей атыр, каражат жок дейт, каражатка шылтоо кылат да. Муну урматтуу президентибиз бир көз салып, өзүнүн көзөмөлүнө алып койсо экен деп ойлойм да мен ушуну. Ынтымас кылат эле ушул өзү алып карап берсе. Быйылкы жылы бүтүп калса жакшы болот эле да. Эми менин айта турганым. Рахмат. Башкалардан дагы. Азамат аке, ушу жолубуз боюнча. Жолубуз боюнча мына Абдрахман аке айтып кетти. Бул эми жол деген эң бир керектүү нерсе экен. Бул жолубузду мына көрүп турадыңар, ойдум чукур, техникалар жүрүп, канчалык кээде бузулуп атат. Жолдо калгандар көп, шопурлар да кыйланып атат муну. Шуну биз суранып кетет элек ушу президенттен, шуну көзөмөлгө алып, мына 5 жылдан бери бүтпөй атат эми. Шуну бир бүтүрүп берсе, бизге, элге жакшы болот эле. Биз райондон, облустан алыста турган айылдабыз. Көк Серек айылы. Биз Көк Серек айылы, одан нары Бирлешкен кетет, одан нары Көк Ташка кетет. Булар эми эки өкмөттүн адамдары жол маселеси боюнча кыйланып атат да мына. Ушуну эми бир биз сураныч элдин атынан ушу ушуларды эми бир караштырып берсе бизге. Рахмат. Садулла аке. Ооба, мен деле ушул жактагы айткандардын баардыгынын ойлоруна кошулам. Бир эле Көк Серек эмес да. Чаткал районунун Шакафтары, Сумсар, 1-Май, Карынкүр, Көк Таш, Көк Серек, бир 5-6 айылдын эмеси да. Анан эми жол деген жол да. Балким, жогору жактагылар буларды кичине бир эметип, ойготуп, басып коебу деп ойлойбуз да. Рахмат. Дагы ким кошумчалайт экен? Айта бериң. Абын аке. Ассалому алейкум. Урматтуу президент, биздин жолду карап бүтүрүп койбосоңуздар болбойт. Канча жылдан бери шопурмун кыйланып эле турган болдук бул жерде. Туура. Эң конечный остановка Көк Бирлешкен, Көк Серектин эң акырында. Ушу президенттен суранабыз. Амантур компаниясы 2-3 жылдан бери кылбай атат, кылганы менен жарытпайт. Сапатсыз. Сапатсыз. Рахмат. Ассалому алейкум, рахматтуу, кымбаттуу президент. Ушул биздин көйгөйүбүз боюнча бир ушул жолду карап береби дегендей, ушу бүгүнкү маселе боюнча губернаторубуз келип, губернаторго кайрылдык. Сизден сураныч, ушул биздин 5 жылдан бери бүтпөгөн элибиздин жерин бир карап беришке, ушу орозо күндөрү, орозо айларында сизге сабырдуулук берсин. Урматтуу Сабыр Жапаров, өзүңүз бир ушул жактарды карап беришти сизден насип этип, Алладан сурадык эле. Рахмат. Бакыт аке. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз эли. Энди биринчиден, жолубуз оңоло турган болсо, ишибиз оңолот экен да. Эл өзүнүн тиричилигин, кудайга шүгүр, өзү кылып эле ушу болгон. Энди ушу Амантур стройго кайрылат элек биринчиден. Жоопкерчиликти алган фирма. Жоопкерчилигин алган ишине жооп берсе, аткарылбаган иштерин аткарсын, аткарып кеткен иштерин оңдосун кайрадан. Биягын баштабай туруп, аягы бузулуп атыр, тамтыгы чыгып. Бир жылга жетпеди. Бир жылга жеткен жок. Эми эң акыркы ушу кайрылыш жогорку президент, ушуларга кайрылышка мажбурбуз. Ушулар көзөмөлгө алмайынча бул элди тоготпойт экен, бул жер жергиликтүү бийликти тоготпойт экен. Ушуну көзөмөлгө алып, ушуну тездетип бериңиздер деп суранабыз. Рахмат. Көк Серектен. Мынакей, Көк Серек айылынын аксакалдары, мынакей, достор. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube каналыбызды көрүүчү мекендештер жана биздин айылдаштар, райондоштор, урматтуу туугандар. Ушул Орток бел жолу Ала Бука районуна карайт жана ушул жолубузду Амантурстрой деген фирма тендерден утуп, могу бале болгон тендерден утуп, ушул жолубузду салып берген, достор. Урматтуу Ала Бука районунда жашаган тургундар жана биздин айылдаштар, Көк Серек, Көк Таш, 1-Май айылы, Шекафтар, Сумсар, башка районго караганда эле ошол айылдын тургундары ушул жол менен тиричилигине, күнүмдүк тиричилигине келип кетип турат. Достор, азыр ушул жолду Амантур строй деген фирма салып берген. Жолду сиздер менен бөлүшөм, көрүңүздөр, жана ушул жолдун кандай сапаттуу жана сапатсыз экендигин да сиздер менен бөлүшөм, достор. Бул М4 эл чыккан жол качанга чейин бизге туруштук берет, көрөбүз. 30 жылдан бери оңолбогон жолубузду ушул «Амантурстрой» деген фирма салып берип, аягында азыр кандай абалда жатканын сиздер менен бөлүшөм. Кеттик. Экен негизи ал кандайдыр бир себептер менен пандемияга шылтоолошту, андан кийин баалар көтөрүлүп кетти деп, ар нерсеге бир башын уруп отуруп, мына биз ушул жолдо калдык. Мына, достор, карагыла, мына сууду карагыла. Ушул жолдо мына күндө барып келип аткан элге рахмат, күндө ушул жол менен барып келип аткан элге рахмат, таксисттерге рахмат. Анан курган асфальты ошол жерден токтогон бойдон калды. А могу жерге колесолорду коюп, тезирээк могу жолдорду бүтүрүп бергенде, алардын өздөрүнө да жакшы болот эле, элдин да ыраазычылыгын алат эле и сооп да болот эле соподой жанына. Достор, эми кеттик дагы дальше. Бул жагы ушул сайды Дастар сай деп коет, кең сай. Эң кыйнай турган жери ушул жер да. Тетиги подъемубуз бар, ошол жерде дагы чыга беришин азыр мен көрсөтөм кийинки видеодо. Колесо коюш керек, ал жерде бүтпөй калып кетти. Кыскасы, нарктар көтөрүлүп кетти, ценалар, баалар көтөрүлүп кетти деп отуруп, биздин кембагал айыл өкмөтүбүздү да кыйнап, ушул күнгө чейин бүтүрбөй турат. Мынакей, жолдун абалын карагыла. Азыр куруп берген асфальтын да көрсөтөм, кеттик. Айтор, бул жолубуз дагы деле ошол бойдон турат, асфальт ошол бойдон эле бүтпөй турат, достор. Эми могу азыркы биз чыгып келген жерди көрдүңөр да, азыр көрсөтөбүз дагы, видеодо коебуз. Могу жолду тезирээк бүтүрүп бергенде, могу жолду түз кылып, мостту куруп бергенде, көпүрөнүчү, жолубуз да бир аз кыскарат эле, жакшыраак болот эле. Азыр эми, кудай буюрса, дагы жакшы үмүт кылып турайлы, элибизге Аллах Таала сабыр берип турсун. Бирок ушул жолдо барып келип аткан элге дагы бир жолу рахмат айтам да. Эми ушул жоопкерчиликти алган айыл өкмөттөр ошо фирманы же сотко берип, мыйзам чегинде жоопко тартыш керек, же болбосо башка иштерди башташ керек эле тезирээк. Мына абал ушул, жамгырда көрүп атасыздар жолду. Кеттик, эми куруп берген асфальт жолдорун көрсөтөм. Мынакей, достор, урматтуу көрөрмандар, урматтуу айылдаштар, урматтуу райондоштор, урматтуу бийликтеги бийлик ээлери, могу жолдун калыңдыгын карагыла. Канча суммада келишим кылган, аны бир гана Кудай билет жана келишим кылгандар билет. Төрт эли, мынакей, беш эли дагы эмес, төрт эли. Төрт эли канча чыгат, көрөсүздөр. Мына ошол фирманын куруп берген асфальт жолу бисмилла дегенде эле башталды. Мына могу жолду караңыздар. Бул жолдо асфальтта келип атып, бут кийимибиз өзү ылай болуп атат, достор, карагыла. Могу карагыла, жарылганын карагыла. Мына уже бир жылга жетпестен уже жолдун абалын карагыла. Ашмалтай чыгып атат, туугандар. Урматтуу айыл өкмөттөр, урматтуу ушул фирма менен келишим кылгандар, ушул жоопкерчиликти бир карап койгула. Силер дагы мыйзам алдында баарыбыз бирдейбиз. Бул жакты да көрсөтүп коелу. Мына, достор, көрүп атасыздарбы, бул экинчи жарылган жери. Куруп берген асфальтынын акыбалын карагыла. Мынакей, достор, ушул эми ушул жол 30 жылдан бери шамал болуп атат. Азыр мындайраак туруп алайынчы. 30 жылдан бери оңолбогон орток бел жолубуз оңолду деп сүйүнгөнүбүз бир жылга татыбады, бир жылга. Мына уже жарылып баштады. Эми буну качествосуз курган, сапатсыз курган фирманы жоопко тартыш керекпи же ошолор менен келишим кылгандардыбы? Мыйзам алдында баарыңыздар бир баа берип көрүңүздөр. Мына, урматтуу Аман Тур Строй компаниясынын ишчилери, салып берген жолуңарга рахмат, молодецсиңер. Мына курган жолуңардын абалын карагылачы, кандай абалда турат. Уже бир жылга жетпестен жарылып баштады. Эми кантебиз, ким жооп берет муну? Мынакей, достор, мынакей, туугандар, курган жол, Аман Тур Стройдун курган жолу бир жылга жетпеди. Сүйүнчүбүз бир жылга жетпестен уже жарылып баштады. Эми, урматтуу аким, урматтуу губернатор, урматтуу айыл өкмөттөр жана сапатсыз жолду салып берген Аман Тур Строй компаниясынын балдары, силерден сураныч: калган 4 километрибизди адалдаштырып, чын дилиңер менен, чын жүрөгүңөр менен пешенетер менен акча алып атасыңар, бала бакчаңарды багып атасыңар. Калган 4 километрибизди да жакшынай кылып куруп бергиле тезирээк. Быйыл силерден талап кылабыз мыйзам чегинде жана моундай сапатсыз салган жолуңар үчүн жооп да бересиңер, жооп да.